долбордун даярдап келген менин туулган күнүм аталышындагы спектакль кичинекейлердин купулуна толду. Анда Курчак театрынын кызматкерлери өз өнөрлөрүн көрсөтүштү. Көз албай кызыгы менен көргөн балдар буга чейин мындайды сыналгыдан гана көргөнүн айтышат. Мен Курчак театрды көрө электим, биринчи жолу Курчак театрды көрүп атам. Көп келсе биз абдан сүйүнүп келип эме обязательно келип көрүп кетебиз. Мага актан акылайлар жакты, дагы көп келчин ушундай театрлар. Бизге көп көрбүсүн. Курчак театрды көргөнмө сүйүнүп атам. Биринчи жолу көрүп атам. Балдар, өрөнүнө рахмат. Андан соң шаардын борбордуу аянтында оюндардын түрлөрү ойнотулду. Ага 3 жаштан 18 жашка чейинки балдар катышышты. Мында келген ар бир бала үчүн ойнотулган оюндар жаңы болгондуктан кызыгуусу күч болуп, катышуучулардын саны да арбыда. Көпчүлүктүн сүйүү ойногону чүкө жана жаатмай оюндары болду. Негизинен мындагы оюндардын көпчүлүгү кыймыл аракетти талап кылат. 200ге жакын бала катышып атат. Буларга караганда буларга бүгүнкү оюндарда ошо сүрөт тартуу оюндары, мына улуттук оюндарды, мына өзүңөр билесиңер, былтыркы бизде мына 3 жыл катарынан 2 жыл сайын көчмөндөр ойнотту. Ошондогу оюндарды ушу биздин жаш муундарга даңазалоо максатында, ушул оюндарды кайрадан күчөтүү максатында бул ошо ишке кошуп уюштуруп келе жатат. Балдар оюндарынын кербенинин максаты көчмөн элдеринин спорттук оюндарын мектеп окуучуларынын арасында жайылтуу. Өсүп келе жаткан муунга улуттук баалуулуктарды таануу менен балдар менен ата энелердин ортосундагы мамилени улуттук оюндар аркылуу дагы да тереңдетүү. Аны менен катар балдар арасында катталып жаткан зордук зомбулуктун санын кыскартуу болуп саналат. Ата эне менен балдар менен болгон карым катнаштар бекемделсин деген бул биздин улуттук оюндарды жандандыруу. Анан кийин дагы бир эң негизги максаты бул балага тумар бол аттуу компания жүрүп жатат. Бул балдарга көрсөтүлгөн зордук зомбулукту токтотуу акциясы жүрүп атат. Анткени деген биз ошол законопроект мамлекет тарабынан кабыл алынса деген ойдобуз. Ушул менен бирге биз ошо балдар оюндарынын кербенинде жаңылык болуп бул спектакль туулган күн аттуу спектакль коюлуп жатат. Мынакей өзүңүздөр көрүп тургандай эле картада балдар оюндарынын кербени Кыргызстандын баардык айыл аймактарында өтөт. Учурда Жалал Абад шаарында өздөрүнүн камдап келген кызыктуу оюн программаларын жаш балдар арасында тартуулоодо. Ал эми балдар оюндарынын кербени Жалал Абад областынын айрым райондорунда сапарын улантмакчы. Диана Райымжанова, Манас Назаров, Жалал Абад шаары.